Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Баарыңыздарды ыйык Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз жана ошондой эле ага удаа келген кош майрам, улуу ата мекендик согуштун 75 жылдыгы, Жеңиш күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ошого утурлай бүгүнкү майрамга өзүбүздүн үй бүлөбүздүн атынан Оштогу тез жардам бөлүмүндө иштеген медицина кызматкерлерине, врачтарга майрамдык өзүбүздүн белектерибизди даярдап кетип жатабыз. Самайларын ак жалган көздөрүнөн жаш кылгырып шаттанган. Жеңиш күнү, Жеңиш күнү, Жеңиш. Ден соолугун ойлосоңуздар, биз дагы сиздердин ден соолугуңуздарды ойлойбуз. Эч качан оорубаңыздар, сиздер бизге керексиздер. Ошондуктан аз да болсо үй бүлөбүздүн атынан кичине майрамдык пакет алып келдик. Буюрса, мен ойлойм, бул башталышы, дагы көптөгөн жардамдар болсо керек деп ойлойм. Ошондуктан сиздердин эмгегиңиздер үчүн биз сиздерге таазим кылабыз. Урматтуу ак халатчандар, оорубаңыздар. Сиздер бар, биз ден соолукта жашап атабыз деп ойлойм да. Ошондуктан аз да болсо ошо кичинекей белектерди кабыл алып коюшуңуздарга суранам. Сиздерге ыраазычылык, сиздердин үй бүлөңүздөргө, жеке өзүңүзгө чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Ошол жеке өзүмдүн атыман жана ушул кызматкерлерибиздин атынан. Сиздер бизди ойлосоңуздар, Кудайым сиздерди эч качан жол калтырбасын. Дайыма бар болуңуздар, бай болуңуздар, бий болуңуздар, эч качан жамандык көрбөңүздөр, оорубаңыздар, ден соолугуңуздар чың болсун. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Апакебай, биз бүт кайра келбедик, шибер кечип чуркаганды дегдедик. Европанын жарымына жөө барганбыз, Жеңиш күнүн жакын.